Өзүнүкү пальтосу төрдө илинип турат. Апасы алып берген. Сенин курткаң эски, үй бүлөмдү багайын деп. Кире бериште калып калган. Сенин телефонуң доступный. Аныкы недоступный. Турабы? Айта берди. Сенин папкаң, сенин сумкаң жатат ар кайсы жерде. Анын косметика салган сумкасы кол тийгиз. Мисалы, мен тескери натравливать эткен жерим жок, туура түшүнүш керек да. Кыздар ошентип күйөөсүн сыйлап албаса, күйөөсү ошентип сыйлатпаса, анан каяктан үй бүлө чыгат. Анан ошол үйдөн анан эң баш кыздар чыгат. Анан күч күйөө эркектер чыгат. Эркек аттуулар чыгат да. Илгеркилер биздин салтта деле бар болчу, туурабы? Үйдүн ээси атасынын алдында көзүнө тик карабайт, үнүн чыгарбайт. Андан мурун тамакты биринчи баштабайт. Төргө андан башка эч ким отурбайт. Анын кийими жерге жатпайт. Анын кийими тебеленбейт. Күйөөсүнүн кийиминин үстүнөн тебелешчү эмес да. Мана ошондо эркектер баатыр болчу. Баатыр атка конгон, баатыр атка татыктуу болушкан. Өзүбүздүн да ордубузду билишибиз керек. Кандай сонун мисал алып келген. Эркектин, баатырдын баатырлык курал жарагын алып туруп, найзаңды алып ыргытса, калканыңа келип эт тураса, кылычың менен келип сөйөк чапса, ал сенин эшегиң болду, эртокуңду мин дагы үстүнө минип жүрө бер деген сөз да. Кудай сактасын мындай болбостон. Кыскасы адилеттүүлүк. Бүт жагынан не кылыш керек? Саясат деди го, ошол саясат жүргүзүш керек. Эркек акылман, даанышман болуш керек. Көрө билиш керек, кырак болуш керек. Туура саясат жүрүш керек. Акчаны сарптаганда да, алып бергенде да, белек алып бергенде да, эркелеткенде дагы, ойногондо да, тамашалашканда да, тамашалаш керек. Эркелетип коюш керек. Белек алып берип туруш керек. Тамагын мактап коюш керек. Сулуулугун мактап коюш керек. Ошол эле жетет. Анан баягы 3000 сомдук биздин видеобуз чыкканда анан кантип эле 3000 сомго үйлөн, ошол сөз да. Сен чыныгы эркек болсоң, сен акчасы жок деле үйлөнөсүң. Сүйдүртүп аласың өзүңдү кызга. Туурабы? Аял заттын табияты эркек сыпатка ээ болгон эркектерди сүйөт. Аял сыпаттагы эркектерге эмес да. Кореецтерден ошондой экен, мейли аларда дорама-шарама болуп жүрө жеткен аялга окшоп, алар да ошондой экен. Жок, бизде Орто Азияда андай эмес. Эркектик сыпат күчтүү болсо, сен эч кандай акчасы жок сүйөт сени. Сен менен ысыкка да, суукка да кетет. Сенин тарабың талашат ошол аял киши. Сен үйүңдү өстүрүп өнүктүрөт. Бирок эркек ошондой эркектик сыпатта болуш керек.